англис тилиндеги сынат оюштарды бүгүн үйрөнөбүз. Кыргыз тилиндеги дейли, англис тилиндеги сынат оюштардагы заттын сапатын, заттын даамын, заттын көлөмүн жана башка нерселерин сыпаттап көрсөтүп турат. Мисал үчүн, бул жерде small, big, tall, short. Булар бардыгы сынат оюштар. Сынат оюштар айтып кеткенде эле адамдардын, заттардын, орундардын, жерлердин кандай экендигин сыпаттап көрсөтүп турат. Мисалы, nice, old, interesting, blue, difficult, new, old, young, beautiful. Булардын бардыгы англис тилиндеги сынат оюштар. Англис тилиндеги сынат оюштар дайыма зат менен колдонулат. Мисалы үчүн, кыргыз тилинде деле сынат оюш кызыл гүл, бийик тоо дегендей аркасынан сөзсүз түрдө зат колдонулат. Ошондой эле англис тилинде дагы it's a nice day today. Бүгүн күн аябай жакшы, nice day деп аркасынан сөзсүз түрдө зат оюш колдонулат. Laura has brown eyes. Лауранын көздөрү, күрөң көздөрү бар деп атабыз. There is a very old museum in this town. Бул шаарда аябай эски музей бар. Do you like Chinese food? Сиз Кытай тамактарын жакшы көрөсүзбү? Chinese food. Бул жерде day, eyes, museum, food бардыгы зат атоочтор. Ошондой эле зат атооч сынатоочтор этиштен кийин келген учурлары да болот. Мисалы, is to be этишинден кийин дагы сынатоочтор келет. Мисалы, that dress is beautiful. My sister is very kind. I'm hungry. Can I have something to eat? That movie wasn't very good. It was boring. Бул жерде ал кино жакшы эмес. Ал кино аябай кызыксыз болду деген, Boring. Was boring. Was to be этишинин өткөн чактагы формасы. Бул учурда эч кандай зат boringден кийин колдонулбайт. Ошондой эле be этиши сыңар эле appear, feel, look, taste, seem деген этиштерден кийин дагы сынат оюштар келип колдонулат. Мисалы, I feel happy today. Feel happy. Өзүмдү бактылуу сезип турам. That dress looks beautiful. Бул жерде көңүл буруп кете турган I feel happy today кыргызчага өзүмдү жакшы сезип турам, бактылуу сезип турам деген которулганда I feel myself болбойт эч качан англисчеде. I feel happy деп эле айтылат. Көбүнчөсү ушул жерде дагы ката кетиребиз. I feel myself деп кошуп алып. Андай эмес, I feel happy today. That dress looks beautiful. Her new neighbors seem nice. Анын жаңы кошуналары жакшынакай көрүнөт дейбиз. We use and between two adjectives after the verb. Мисалы, этиштен кийин келген сынат оюштордун эки түрдүү сынат оюш келсе, экөөсүнүн ортосунда and деген сөздү колдонобуз, кошобуз. That math exam was long and difficult. Эмне математиканын экзамени аябай узун жана татаал болду дейбиз. Ал эми зат оюштордон мурда келгенде көпчүлүк эле сынат оюштордун ортосуна and коюлбай эле бирден ашыкча сынат оюштордо бир мезгилде колдонулушу мүмкүн. Мисал үчүн it's a nice old building. Nice and old дебейбиз. Анткени nice ал биздин opinion деп коет. Биздин пикирибизди nice бизге жакшынакай көрүнгөн үчүн татынакай old анын жашын билдирип турат. Жакшынакай эски эмне здание эски үй деп айтып жатабыз. Бул мезгилде экөөсүнүн ортосуна and коюлбайт. Ал эми этиштен кийин келгенде бирден ашыкча сынат оюш келсе long and difficult деген сыяктуу ортосуна and коюп айтылыш керек. You look tired. Yes, I feel tired. It smells good. It tastes good. Бул жерде дагы smell, look, feel, taste деген этиштер сынат оюштордон мурда келип колдонулат экен. Сүйлөм түзүп көрөлүк. Jack very tall be. Be этишин өзгөртүп биз сүйлөм түзүшүбүз керек бул жерде. Jack tall дейбиз. Jack узун деп сүйлөм түзүшүбүз керек. Jack is very tall.
Expensive that car look. Look деген эмнеле? Look etiş. Мындан кийин look'тан кийин эмне өзгөрөт биздин сынатуучубуз? Look good. Look expensive дешибиз керек. Ошондо биздин эбиз that car looks expensive. Feel tired and feel I. Бул жерде эки сынатуучу бар экен. Биринчиси ill ооруп турам деген, tired деген чарчап турам деген. Ошондо бул сүйлөмдүн эси I feel ill and tired. Же болбосо I feel tired and ill деп айталабыз. Dark very early here in winter get it. Бул жерде кышында өтө эрте караңгы кирет деп айтышыбыз керек. It gets дейбиз, it gets dark very early here in winter. Деп туура сүйлөмүбүздү түзсөк болот. Getting my parents old be. Сүйлөмдүн ээси эмне? My parents. Менин ата энем. Сынатуучу кайсынысы? Old. Эми буларды кантип байланыштырабыз? My parent is getting old дешибиз керек. Jack is very tall. Кандай эле текшерип көрсөк, сүйлөмдөрүбүздү туура түзүптүрбүз. Эми сынатоочтун эки түрү бар, салыштырмалуу сынатооч жана күчөткүч сынатоочторубуз бар. Биринчиси салыштырмалуу, comparative adjectives деп коебуз англис тилинде. Hot, hotter, fat, fatter. Эмне? Жылуу, жылуу, ысык, ысыгыраак. Fat, семиз, семизирээк деп сүрөттөрдө көрүп тургандай салыштырып жатабыз. Биз буларды кайсыл учурларда салыштырабыз? Эки нерсени салыштырганда биз compare. Compare деген эмне? Салыштыруу. Канча нерсени салыштыра алабыз? Эки нерсени, мисалы үчүн comparative adjectives. Эки нерсени салыштырганда comparative adjectives колдонобуз. Comparative adjectives негизинен ER мүчөсүнүн сынатоочко келиши менен, аркасына жалганышы менен түзүлөт. Бирок өзгөчө учурлары дагы бар. Мунун канча эрежеси бар экен? Бул жерде санап өтсөк 5 түрдүү эрежеси бар экен. ER эң жөнөкөй. Small, smaller, young, younger, new, newer, late, later, nice, nicer, wide, wider. Бул сөздөрдүн бардыгынын жалпы бир окшоштугу бар. Булардын окшоштугу эмне экен? Баары бир уңгудан турат, small бир гана уңгу, young бир уңгу. Демек эмне дейт экенбиз? Бир уңгудан түзүлгөн сынатоочторго жалаң эле ER мүчөсүн улап коебуз. Ал эми экинчисинде эгер сөз E мүчөсү сөзү менен бүткөн болсо, анда биздин ER'дан E түшүп калып, жалаң эле R мүчөсүн кошобуз. Late, later, nice, nicer дедик. Wide, wider. Ал эми үчүнчү эрежебиз эгер сөз ig, at, ot, in деген сыяктуу мүчөлөр деген сыяктуу сөздүн аягы ошол сөздөр менен бүтүп атса, тыбыштар менен биз ага ER мүчөсүн улаганда мурда эң акыркы үнсүз тыбышты эки жолу жазабыз. Мисалы үчүн big, bigger, fat, fatter, hot, hotter, thin, thinner деп эң акыркы үнсүз тыбышты эки жолу жазышыбыз керек экен. Ал эми 4-үнчү эрежебиз why менен бүткөн сынатоочторго салыштырмалуу сынатооч кылып жатканыбызда why'ды түшүрүп, анын ордуна ey дегенди кошобуз. Мисалы үчүн dry, drier, easy, easier деп колдонобуз. Ал эми акыркы түрү бул эгер бир уңгулуу эмес, эки жана андан көп уңгудан турган сынатоочторго биз ER мүчөсүн кошо албайбыз, алардын астынан more деген сөздү кошуп айтабыз. Мисалы үчүн useful. Бул эки useful, эки уңгудан турат. Ал эми expensive. Бул 3000 уңгудан турат. Буларга more useful, more expensive деп айтышыбыз керек. Эми бул салыштырмалуу сынатоочторду кайсыл учурларда колдонобуз? Биз эки нерсени же болбосо эки адамды, эки затты бири бири менен салыштырып атканыбызда колдонобуз. Алтынай is taller than бактыгүл.
дегенибизде 6 ай бактыгүлдөн узунураак. Ошондой эле белгилеп кете турган нерсе биз салыштырмалуу сынатоочтордон кийин сөзсүз түрдө than деген сөздү дан кыргызчага дан болуп дан мүчөсү болуп которулат, кошконду унутпашыбыз керек. Мисалы, mobile phones are more useful than cameras. Эмне уюлдук телефондор камералардан керектүүрөк, useful. Gold is more expensive than silver. Алтын күмүшкө караганда кымбатыраак than күмүштөн, күмүшкө караганда деп которулат. Бул жерде than дегенден кийин эгер ата тоочу болсо, биз аны him, her деп өзгөртүп кетишибиз керек. Мисалы үчүн I can run faster than him. I got up earlier than her. Maria is taller than her деп айтабыз. Же болбосо I can run faster than he can деп этишти дагы толук айтып өтүшүбүз керек. I got up earlier than she did. Maria is taller than she is. Узун формасында than she is деп айтсак болот, же болбосо than her деп айтсак болот. Эми бизде ошол жогоруда айтып өткөн 5 түрдүү салыштырма сынатоочторунун түзүүнүн 5 жолу бар эле. Бирок мындан сырткары дагы ал эрежеге баш ийбеген сөздөрүбүз бар. Булар irregular adjectives деп айтылат. Туура эмес сынатоочторубуз. Булар кайсылар экен? Bad, good, far, little. Булардын bad, badder же болбосо good, gooder дебейбиз. Буларды биз кичинекейибизден эле билебиз, эжекелерибиз, агайларыбыз жаттаткан. Bad, worse болот. Good, better болот. Far, farther, further болот. Little болсо less болот. Ал эми кийинчерээк өтөбүз. Булардын күчөткүч формасында bad, worse, the worst, good, better, the best деп аларды бир аздан кийин түшүндүрүп өтөм. My exam results are worse than yours. Менин экзаменим жыйынтыгы сеникинен начар болду. The weather is better today. Бүгүн аба ырайы жакшыраак. The flight to Seattle is longer because it's further. Эмне? Seattle'га учуш узунураак, анткени ал алысыраакта жайгашкан. Көнүгүүнү жасап өтөлү. David doesn't work very hard. David жакшы иштебейт дейбиз. I work эмне болуш керек? David менен өзүңдү салыштырып жатасың бул жерде. I work harder than him дейбиз. Же болбосо I work harder than he work деп этиштин узун формасы менен да колдонсок болот. My chair isn't comfortable. Yours менин эмне отургучум ыңгайлуу эмес. Сеники деп экөөнүкүн колдонгондо yours is more comfortable. Себеби comfortable экиден көп уңгудан түзүлгөндүгү үчүн more деп колдонобуз. Yours is more comfortable. Your idea isn't very good. My idea good. Бул эмне эле? Бул туура эмес этиш. My idea is better than yours дешибиз керек. My suitcase isn't very heavy. Your suitcase is heavier than mine. This knife isn't very sharp. Do you have a sharper one? Деп дагы колдонсок болот. Эми сынатоочтун күчөткүч формасы. Сүрөттө көрүп тургандай эле салыштырып атабыз. Big, bigger, the biggest. High, higher, the highest. Expensive, more expensive, the most expensive. Young, younger, the youngest. Деп бул эң күчөткүч формасында the андан кийин s деп колдонулат. Ошондой эле бул мунун дагы формасын түзүүдө кайсыл мүчөлөр келет? Бул est мүчөсү кандайча өзгөрүүлөргө учурайт? Бул таблицадан көрсөңүздөр болот. Ошондой эле формада бул бир уңгудан түзүлгөн сөздөрдө est эчтеке болбой эле дароо эле аягына est мүчөсүн улап койсок туура болот. Small, smallest, young, youngest деп. Ал эми late и менен бүткөн сөздөрдө и түшүп калып st stin эле улап койсок болот. Big, biggest мында
түшүндүрүп өткөндөй, бир аз мурда эле түшүндүрүп өткөндөй, эң акыркы үнсүз тыбышты эки жолудан кайталап жазышыбыз керек. Big, biggest, fat, fattest деп, dry, driest, easy, easiest. Ошондой эле эң акыркы формасы экиден көп уңгудан түзүлгөн санатошторго биз the most деп колдонобуз. The most expensive, the most useful. Бул таблицадан эң үчүнчү катардагы сөздөргө small, smallestке дайыма the. The plus adjective plus es дедик. Дайыма эң башына the деген артиклды, белгилүү артиклды койгонду унутпашыбыз керек. Мисалы, yesterday was the hottest day of the year. The hottest деп колдондук. Бул жерде колдонулушундагы айырмачылык comparative adjective менен салыштырмалуу санатоочу менен күчөткүч санатоочунун ортосундагы айырма. Салыштырмалууда эки эле нерсени салыштырсак, күчөткүч санатоочто экиден көп, көп нерсе жалпысынан салыштырабыз. Мисалы үчүн, Алтынай is taller than Бактыгүл десек, Бактыгүл менен эле Алтынайды салыштырабыз. Ал эми Алтынай is the tallest of all students in this group. Бул группадагы студенттердин ичинен эң узуну Алтынай. Демек эмне экен? Ал жердегилердин эң узуну, ал жердеги бир топ кишинин ичинен салыштырып атабыз, э? Ошондой эле superlative adjectives, the old, the older, the best, the most expensive деген сыяктуу санатоочторду биз зат атоочу жок эле колдонобуз. Мисалы, колдонсок дагы болот. Ken is a good player. He isn't the best on the team. Бул жерде эмне жөнүндө сөз болуп жаткандыгы үчүн биз зат атоочту көмүскөгө алып койсок дагы болот. Ken эмне жакшы оюнчу, бирок эң жакшы эмес. Ал команданын эң жакшыларынан бирөөсү эмес деп атабыз. We can use superlative plus I've ever, you've ever. Мисалы, өмүрүмдө деген, мисалы үчүн, эч качан, эч качан көргөн эмесмин, же болбосо өмүрүмдө деп, I've ever, you have ever деген сөздөр сыяктуу сөздөр менен дагы колдонсок болот. Мисалы, he is the most patient person I've ever met. Ал мен өмүрүмдө көргөн кишилердин арасынан эң сабырдуусу деп айтабыз, э, эң сабырдуу экен. The movie was very bad. I think it's the worst movie I have ever seen. Кино аябай начар эле. Менин оюмча бул өмүрүмдө көргөн эң начар кино болчу. Эң начар деп, the worst деп колдондук. What is the most unusual thing you've ever done? Өмүрүңдө жасаган эң башкача нерсе эмне деп сурап жатабыз бул жерде. Эми көнүгүүлөрдү жасап көрөлү. That was бул жерде dry, friendly, bad, far деген сөздөрдүн күчөткүч санатооч күчөткүч формасын колдонушубуз керек. That was the meal I've ever eaten. It was disgusting. Деп турам. Бул эмне? Бул күнгө чейин жеген тамактарымдын ичинен эң жаманы болчу. Аябай даамы начар болчу деп айтып жатабыз. The worst дейбиз бул жерде. July is usually the month in my country. It never rains then. Эмне экен? Июль менин өлкөмдөгү эң эмне дешибиз керек экен? Жамгыр жаабагандык үчүн кургак. Кургак, dry. Күчөткүч формасы the driest дейбиз, э? July is usually the driest month in my country дедик. Amir is student in my class. He talks to everybody. Amir кандай бала экен? Friendly дешибиз керек, э? Эң бул эң эмне бирөөлөр менен тез тил табышып кеткен баланы эмне дейбиз? The friendliest. He talks to everybody. Amir is the friendliest student in my class. He talks to everybody. Neptune is the farthest planet from the sun. Бул жерде far the farthest болот, э? Ошентип бүгүн санатоочтордун эмне экендигин үйрөндүк, салыштырмалуу жана күчөткүч санатоочторду үйрөндүк.
Эмки сабакта көрүшкөнчө.